Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, жылкы сүйүүчүлөр, урматтуу биздин катталуучулар, туугандар. Бүгүн 12 июль, Чүй областы, Жайыл району, Полтавка айылынан Ак деген байкебиздин жакшы эки өспүрүмү сатууга чыкты. Мондай биринчи эле тору кашка. Ак байке, жакыныраак келиңиз эми. Сласка укам бул. Породасы сласка. Породасы сласка, аты Генерал укам бул. Генерал дейт, а жаныбарына. Кааласа. Бул мындай, укам. Жакыныраак туруп бериңиз, жакыныраак. Рекламада эле жүрө бере турган нерсе эмес да, действительно энчи бак, укам, болчу. Мен бир жерге серьезныйраак, көбүрөөк тыйын төгүшүм керек, укам. Ошон үчүн саттасыз? Ооба, ошон үчүн саттым, укам. Буну сласка деп коебуз, документи? Документи бар, мен эмеде, шаарда, үйдө, бирок эме, укам, азыр. Бар, сүрөттөрү бар. Сүрөттөрү бар негизи. Далил полный эме кылып беребиз да, көрсөтүпчү. Документи үйүңүздө болсо, анда шаарда алдырып бересиз да, клиенттер келип калса. Алдырып көрсөтүп берем. Жашын айтсаңыз. Параметри 2 жаш болот мына күзгө. Күзгө 2 жаш. Сласка болгондо бул Польшанын жылкысы да, э? Ооба, жеңил, укам, бул. Машалла, мына бою канча барат? Бою 68 го дейм. 1,68, а? 70ке чамалайт да эми. Мына тору кашка. Телефон коем, жакшы чыга албайт, бирок жанынан дагы жакшы. Жанынан живой көрсүн десеңиз. Живой көрсө жакшы, энчи бап нерсе, укам. Кудай кааласа, эми мына баарыбыз эле улакта жүрөбүз го, улак галачылат болот, кудай кааласачы. Додосу жакшы десеңиз, а жанагындай. Жеңил дагы да элем. Жеңил. Жеңил, укам, бул. Баягындай буттарында жүндөрү жогунан экен, э? Вообще мындай спортивный вариант бул. Азыр эми кыска карамаса, мен буттарын жакшылап тартып көрсөтүп коеюн бир. Так, мына азыр эми аттын жакшылап көзү башын көрсөтүп коелу. Могу баш сөөгүндө эч бир жеринде эти жок, буттары таза дедим. Мына, Ак Тилек байкебиз, өзүңүздөр дагы байкап көрүңүздөр. Мына жаныбарды ылдыйга жетелең, мен арттан чаткаяк деп коет, мына чаткаяктарын көрсөтүп коеюн. Куйрукту тикесинен көтөрүп алып жүрөт экен негизи. Бою 1,68, сласка, машалла. Мына эми жакыныраак келсеңиз, бул жаныбар үйрөтүлдүбү же үйрөтүлө элекпи? Жок, вообще үйрөтүлө элек. Жүгөндө эле мына бүгүн биринчи жолу салынды, ноктодо эле турган да. Ноктодо турган, э? Оздуруп биринчи салышы. Жөн эле баягынтип эле турду эле. Мына жаныбар. Керек болсо терек жыгылат дейт го. Болду. Баасын кандай кыласыз, айтасызбы? Баасын, ооба, айтам, укам, элге ачык эле айтам, 14,5 миңге коем. 14,5 миң, сүйлөшүү жолдору бар, э? Ооба, өзү ошого жакын эле алганбыз, укам. Өзү Польшадан келген, баасы ушундай эле болуп калат десеңиз, э? Бул жанагындай эмес, жакшысы. Кечээ деле мисалы Польша сласкаларды тарттык, эми чалгандар болсо керек, эми алардын баасын уксаңыздар керек, алардын баасы дагы чүдө. Мына жаныбарды мына жакшылап да көрүңүздөр, урматтуу биздин катталуучулар. Баасы дагы негизи жылкыга жараша, алганыма жараша койдум деди, документи бар экен. Сласка жаныбар, бою 1,68. Азыр эми экинчи номер деген көрсөтөбүз, экинчини дагы карап туруңуздар, азыр экинчи номер чыгат, туугандар. Так, Ак Тилек байкенин могунда азыр экинчи номердеги жылкысы келип калды, буну дагы азыр көрсөтөлү. Досум, ылдыйга жетелечи, бир ылдыйга жетелечи, жаныбар. А жаныбар, мына баскандарына байкап коюңуздар, өзү жерде кашка, үч бутак экен. Ак Тилек байке, бул жаныбар боюнча сүйрөйт кышыктар. Мейли, ушундай ылдый жетиле бергиле. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, азыр Ак Тилек байкебиз маалыматын берет. Бул жөнүндө айтып бериңиз, булар элдер, булар көрсөтө берсин, балдар. Бул, укам, энеси Данчак, атасы Абакан, укам, бул. Данчак менен Абакандын аргыны, а? Аргыны. Жашы? Жашы бунуку деле 2 жаш, 2 жаш болду бул. 2 жаш. Таза. Мына 2 жаш болуптур. Бою канчага баратат бул жаныбар? Бою 65 го дейм, спокойно. 1,65 бар, а? Плюс да, 65 плюс. Бул азобу же үйрөтүлдүбү? Жок, үйрөтүлө элек бул деле. Үйрөтүлө элек, э? Азоо эмес, бирок жоош эле эми мындай. Колдо кармайсыз да просто, а? Минги эмес да. Бул жанагындай жеңил элеби? Жеңил, өтө жеңил бул. Келдасин карасаң, укам. Аламан улактын эме болот да, аты болот да, буюрса. Кудай буюрса. Аламан улак, торпок улак, мына жакын. Чисто галакачат болот бул. Келдады, көкүрөк. Мына жакындан дагы, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге көрсөтүп коелу. Могу башы көздөрүн көрүп коюңуздар, буттарында эч жеринде кемчиликтери жок дейт. Мына соорлар негизи аябай сонун болуп бөлүнүп турат экен. Мына жерде кашка түстөгү. Бул жаныбарды канча деп баалайсыз эми? Буну 5200 дейм. 5200 доллар, э? Доллар. Бул эми чисто жанагындай улактын жакшы тарбиялап алган, чаба турган Улак, э? өспүрүмдөр да бирок. Аламан улакка чабуучу өспүрүмдөр. 2 жаш деди, көрүңүздөр. 1,65 квартирада. 65 плюс мунуку. А, плюсу да бар, э? Андан да жогоруда чыгып калышы мүмкүн экен. 65 деп кое бер, өлчөп ала беришет аны. Сен түз жетилечи, досум. Бул жака чу, жандар. Элдер да баскандарын көрсүн мына. Эми биз ары бери жетелеп сиздерге моундай чуркатканын себеби, эми чет жактан көрүп жаткандар бут кол таза далил болсун деп сиздерге мен көбүнчө ошо чуркатып, алыстан көрсөтүп жүргөнүм ошондон да. Жылкылар үчүн класс басып, каналга катталып туруңуздар. Байкебизден дагы азыр сонун чыгарыш болот. Кийинки бөлүмдөрүн дагы күтүңүздөр.